Бул үйүргө кете турган атпы? Ооба. Канча жыл койдуңуз? 2 жыл жүрдү. Мен жана ак байпакпы депмин мен. 2 жыл ушул жүрдү. Балдары бар. Балдары. Алды, балдары алды, пишти болду. 3 жаш. Ат өзү 5 жаш. 5 асы. 5 асы болгондо 8 жаш экен, э? Жазга. Бул сиз дагы тегине карап үйүр коет элеңиз. Тааныштырып койбойсузбу биздин көрүүчүлөргө, ушунча келип калдык. Бул пыштысында Алайдан келген, Ляңгерден. Мен тура. Алайдын жылкысы. Ооба, Алайдан келген. Келгенде эле мына Кызыл Тууга сатар Акыл акеге айгырга жүргөн. Кызыл Туудабы? Тайбурун деген. Жаныбары. Ошондо айгырда жүргөн. 2 жыл ошол айгырда жүрдү. Ушул жылкысында, санында. Деди, анан бул бат ошол айгырда жүрдү, улака буну деген бир палбан буга көңүл буруп, бир акчасы ушул атты өзүм үйрөтөм. Ушуну чабам деп эч ким буга көңүл бурган жок. Мындай айтканда, мунун палбаны келген эмес да. Тура ана улактан чыгып калып, андай мындай жок. Ама жалгыз атты мындай каксаң, ама аралап барат. Мээрим какыга түшкөн. Какы менен эле убарасыз. Какы менен голос бар. Башка аттар келет, турат, үйүргө кетет. Ооба, үйүргө. Анан ошо бул бою деле мындай кичине ат эмес да. Канча бою? Бою 60тан өйдө. Бул эми өзүбүздүн эле жылкылардан да же? Кара байыр. Жок, ошо бала чака андай мындай бир эмеси жок. Могу казасы ишип калыптыр бул эми. Тургандыктан. Үйүрдөн келген ат ушинтип калат, а? Ооба. Жана катар катар үйүрдө жүргөн ат. Ооба. Ошондон кери камалып турган бойдон ошо миниле, эми эле минилип баштады. Андай немелери. Алды үч бышты болсо чоңоюп калыптыр да. Өзүнүн кыздары эми чоңоюп калды да. Бул баасы келсе бере бересизби же кайра эле үйүргө кетеби? Сатам. А, сатасызбы? Иш биякта дең. Сатам. Канча баасы? Баасы 280 000 сом, кеми бар. 280 000 сом. Мына. Даяр ат. Айгырга жантура. Айгырга жарабай, андай мындай кулун пулунга асылды десе, жарабаса, акчасын кайтарып берем. Айгырына неме кылган да. Эми ишеничтүү ат да ал жагы. Ооба. Ишеничтүү да. Улагын ичине мен кылыш керек, үйрөтүш керек. Эч ким деле талашпаса керек. 3 жыл айгырда жүргөн аттын айгыры жөнүндө эч ким спор кылбаса керек дейм. Ооба. Ат ушу. Найда ат Анда эмес. Мен бүгүн бул жерге бул атты тартканы келген жокмун. Эми бул адат, мындай жакшы ат көрүп калсак, маалыматын сураганы. Буну дагы ошентип сурадым эле, сатылат экен бирок. Азыр Багакайдын досунун бир өспүрүмүн тарттым, Сурбоюн. Андан кийин буну көрүп калып, муну тартып атам. Анда ютубка чыгарып кое берейин анда, э? Болду. Каршы эмессиз? Жок. Сатылып калса, бир ооз ачар. А, кыжылат болуп. А? Мына. Лайк басып, комментарий жазып, Билесиң го, лайкты мен биринчи басам. Ошентип алдайсыз да, мен баарын көрүп турам. Мен басам, жантура сага. Палбандар магачы? Улакчылар эле лайк бассачы, биз о ректе жүргөн болот элек да. Улакчыларга баспай атам. Улакчылар эми телефонун аяйт да, экранына тийсе. Атат эми лайкты. Күздө. Болду. Болду. Азыр булактылар эми пашша корuyт деди го. Тамаша, биз жанагыда биздин максат лайк эмес, баягы атты сатыш да. Эми аттар, кудайга шүгүр, сатылып атат го. А лайкты мен үйдө бала чакамдын телефонунан бери басам. Ай, дагы калды атасыз такай орозодо.